Атын көрсөтүп койчу мындай жылоолорун. Ай, молодец. Камчы урбайсыңбы атың, а? Ай, молодец. Так де, токтот. Эламандын баласы кыйын де. Ассалому алейкум, туугандар. Ноокенден, Беш Жыгачтан чыгып атат. Гамбиттин линиясынан экен. Бишкектеги жанагы Чоокар, Чаар, Гамбит. Но ошол линияга барат экен. Таң каларлык жери, 3 жаш, бою оңор эмес, чоң экен. Азыр маалыматын сурайбыз Эламандан. Кантип бул Гамбитке барат? Тактап берет өзү. Эламан, кандайсың? Ассалому алейкум, Жантар ака, кандайсыз, ака? Алейкум Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, Жаман келип шүгүр. алыпсыз, ака. А, келдик. Элчилер чыкты да, ака. Бул Шавкар ошо Бишкектеги Гамбиттин каны менен биригип калабы экен, а? Ака, бул Бишкектен келди. Бишкектен келген. Анан ошо Гамбитке эне жагынан илешет, линиясы бар деп берген, ака, магачы. Бияктанчы бергендер. Анан точносын тактап, сүрүштүрүп неме кылбадым, бирок мага берген адамдар ошентип берген да, ака. Гамбит бойлуу, анан куйругу кыска. А миллиондордун куйругу узун болот да. Ооба, бунун деле, ака, куйруктары келте да. Эми бирок так далилиң жок, жанагындай видеолору жок. Ооз менен эле Ооз калыпсың менен да. айтылган сөз да эми, ака. Бирок мен сыны башы жакта, ака, көзүмө зор болду. Бар жогу туура келди эле, алгам да, ака. Мына негизгиси ошол берилген маалымат менен чыгарабыз баарыбыз эле. Демек, 3 жашта. 3 жаш, ака, тишин эми алмашып атат, кунандан эми өтүп атат, ака, пыштык али толук алмаша элек, бир тишин эми сүрдү, ака. Көргөзүп коебуз анда. Бир тишин эми сүрдү, ака, мына карасаң, эми мына кулун тиштери дагы эле турат таги. Тартчы. Эми алмашты, мына бирөөсүн сүрдү, наркылары кунан тиши ойноп турат. Мына азуудан дайын жок али. Бою канча чыгат дедің? Ака, 1,63 чыгат, 60ка тартып ала берсин, ака, 1,60ка тартып ала берсин. 1,60ка тартып аласыңар. Анан ат арыгыраак экен. Бул кандай болду? Ака, бул мен өзүм менчиге алгам, бир тууган укама алып, анан службаны кылдырып келдим, ака, бунучу. Ысык суукту көрдү, тарбияны көрдү, ака, жылоолору бар жогу жайында. Келгенден бери бир 10-15 күндөн бери, ака, кичине баккыла койдум. Ошого Анда эптенип калдым. Бастырып бир жылоолотуп койчу. Э. Биз байкап турабыз, туугандар. Мына. Бышты экен. Демек, жайлоого барып келди. Э. Э. Минилип, такшалып, тарбияны алып келди. Могу карагыла. Жылоолоткондо анча мынча чоң аттан дагы чоң болуп кетет экен. Анан такасы жок экен төрт туягында тең, а? Аркалары бар, ака. Бул такалан эле келе, мага келгендечи, ака. Анан бир эки асмага такалабайсың беле, мага жаңы үйлөнчүк болсо такалан эле экен го бул деди. Анан, ака, такачын алып келип эле, укам, бир көтөрүп көрбөйсүң деди эле. Чоң атты такалагандай такалап койгом, ака. Такага өтө жоош. Жоош деген, а? Жаңы о бир чоң ат такалагандай такалап койгом, ака. А, жакшы. Такага жоош, ака, просто убакыт болбой атат ошол нерсегечи. Мына, туугандар, кабагы. Мойну, көкүрөгү, мына буттары. Тырнак өсүптүр. Өстү, өстү, ака. Өзү келип өсүптүр. Такала бирок өтө жоош, ака. Срочно Такалатып коем, ака, такалатыш алган керек адам экен. неме кылсачы. Анан дагы кандай адаттар бар? Колго кароого Бир тууган укам карайт, ака, мектепте окуйт ол балачы. Ошо полный жем чөбүн бар жогун өзү берет. Ана балам өзү деле мине берет, ака, бунучу. Эч нерсе кылбайт. Жүдө жоош, ака, кароогочу. Оюн күлкү алигиндай чалды куйдулары жок да, оор басырукту, ака, турушунда да. Мына. Жаман адаты жок. Жаман адаты Кыскасы. вообще жок, ака. Ал жагына гарантия. Мына, туугандар. Ака, жакшы жетилди, багып алган болсо, келанын ортосунда турандан татты, ака. Ортосунан кой Эми коюп турасың да, ака. Жаш экен бул, эч нерсе көрө элек, э? Эч нерсе көрө элек, ака. Мына жанагы бышелек дарбыз да. Ооба, жылоолор жайында, бирок, ака. Мындай Зардасы күчтүү да. тобокел кылса боло турган нерсе экен. Ака, чабекел Эми болгон жерим зардалуу, анан өтө пышык жылкы болот экен да булар, ака. Ошон үчүн кызыккам, ака, бугачы. Ооба, чынында башка аттарга караганда бышыгыраак болот. Анан бул Гамбиттин балдарынан мен деги эле көрө элек болчумун. Негизи ал баасы жок аттардын бири экен да. Ооба. Көпчүлүк кызыккан. Мына, тааныган билгендер комментарийибизге жазасыңар. Бул 3 жаштагы мына чаар чавкар болду. Анан баасы кандай айтылат? Ака, баасын мындай жакын кылып эле айтайын, ака. Жакын кылып эле, талашып тартыша турган жери жок. Кичине нары берсе болот, ака. 250 000 сом, ака. 250 000 сом. Ооба. Жакшы. Өтө жөндүү баа. Мына, туугандар. Жакшы ат кылып алсын, ака, бирөө. Мен деле, ака, ушу кичине керегиме иштетип алайын. Мына Элеман үй баштап коюптур, чоң стройка. Эми сатылып аткан себеби ошол болсо керек, э? Ооба, ака, ошого саттым, ака. Алдыда кыш келатат, ошого даярданып мына. Бирок күзгө чейин, ака, күздүн камын жазда көр дегенде, ака, эртелете эми. Жакшы, саадаңа береке болсун, Элеман, а? Алла ыраазы болсун. Ана. Ушундай маалымат. Нары бастырып кой, ошо менен аяктайбыз. Ака, бул 1.60 болот, кыймылы жеңил, көбү жаман жеңил, ака, кыймылда. Жакшы экен. Чынында. Азыр мындан кийин дагы бир өспүрүмү бар экен. Базар баада чыгат дейт. Ошону дагы тартып көргөзөбүз. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатух.